Жылдыздар жайна пасмандын көркүн ачып, ажарлуу ала тоого жарыңы чачкан кутмандуу кечте. Сиздер менен жаштар деми программасы. Студияда мен Шайырбек Арапов, саламатсыздарбы? Бүгүн мамлекеттик тилдин кабыл алынгандыгына туп-туура 35 жыл болду. Мына ушул 35 жыл аралыгында мамлекеттик тил кандай күн көрдү? Баарыбыз Советтер Союзу тарагандан кийин орус тилине ыктап, кыргыз тилине көңүл бурулбай калган. Бирок кансыдагы биздин региондордогу кыргыздар мына ушул тилдин сакталып бүгүнкү күндө өнүгүп жатканына чоң салым кошуп жаткандар деп айтсам жаңылышпаймын. Анткени борбор кыргыз тилин ыктаганына аз эле убакыт болду. Бүгүнкү күндө жаштар деген программасында биз кыргыз тили жана жаштар деген теманын алкагында сөз кылабыз. Студияда коноктор бар, мен сиздерди алар менен тааныштырам. Анда эмесе биз баштадык. Анда эмесе мен келген коноктор менен сиздерди тааныштырып өтөйүн. Азат Чыналиев School Club курсунун кыргыз тилин үйрөтүү боюнча өзүнчө мектеп деп айтсам болот, ошол мектептин башчысы. Айгерим Мусулманкул кызы Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын Чыңгыз Айтматов атындагы Тил жана Адабият институту мамлекеттик тил жана социолингвистика бөлүмүнүн ага илимий кызматкери, School Club жалпы республикалык тестке даярдаган кыргыз тили мугалими. Садырбек Турдубек уулу биздин жаш акын. Жана ошондой эле Эрдем Йылмаз кыргыз түрк Манас университетинин магистранты, жазуучу. Андан сырткары бизде дагы конокторубуз бар. Азыр программанын жүрүшүндө сөзсүз түрдө ар бири менен өзүнчө тааныштырып, сиздер менен баарлашып байланышабыз. Урматтуу аудитория, бүгүн активдүү бололу, анткени бүгүн биздин мамлекеттик тилдин күнү. Мына ушул тилдин көйгөйү боюнча биз сөз кылабыз. Анда биринчи суроодо мен а дегенде эле биздин кыргыз тили мугалими Айгеримден баштайын, анткени кыздын 40 жаш уулу. Бүгүн жалаң мырзалар жана Айгерим конокто. Айгерим, кандайсыз? Арыбаңыздар, жакшы. Кыргыз тили мугалими болуп калышыңызга эмне себеп болду? Мен кыргыз тилчи мугалим болушума өзүм жүрөктөн ошо кыргыз тилиме, кыргыз элиме күйгөн үчүн, кыргыз тилин өнүктүрүүгө ар бир негизи ата уулдун милдети салымымды кошоюн деп кыргыз тили мугалим болууну тандагам. Азыркы күндө Илимдер академиясында ага кызматкер болуп иштейт экенсиз. Демек сиз кыргыз тилинин түптөлүшүнө, мындан ары өнүгүп өнүгүшүнө чоң салым кошуп жаткан жаштардын бири экенсиз. Мен School Club жөнүндө сизден сурай кетейин. Бул эмне? Бул мектепти, бул курспу же бул кандай түшүндүрмө бере аласыз? Сурооңузга рахмат. School Club боюнча кыскача айта кетели. School Club бул жалпы республикага тесттирлөөгө даярдоочу мекеме. Кыргызстан боюнча эң алдыңкы орунда турабыз десек болот. Себеби биз жылыга 1000 ашык окуучуларды кыргыз тили жана орус тилинде жалпы республикалык тесттирлөөгө даярданышат. Окуучулар биз эки тилде тең даярдайбыз. Ошол негизинде мен өзүм кыргыз тилине даярдайм. ЖРТ-га даярдаганыма 8 жылдын жүзү болду. Ар жылы биз региондордон келгенде ошондой эле биз шаар окуучуларын ЖРТ-га даярдайбыз. Албетте региондордон келген окуучуларда кыргыз тили маселеси, кыргыз тилин билүүдө эч кандай көйгөйлөр жок. Ал эми шаар окуучуларын алсак, айрым учурларда кыргыз тилин билишет, практикалык түрдө сүйлөй алышат, бирок айрым учурда көйгөйлөр бар. Ошондуктан биз ЖРТ-дан жалпы республикалык тесттирлөөдө кыргыз тилин болушунча аракет кылып, аларга маалыматтарды беребиз. Абдан жакшы. Азат мырза, сиз менен баарлашайын. Мына ушул School Club'тын башчысы катары айтсаңыз, бүгүнкү күндө сиздердин мына ушул курста канча окуучу жалпы республикалык тесттөөлөргө даярданып жатат? Же буга чейин канча окуучуну мына ушул клуб аркылуу ЖРТ-га даярдадыңыздар? Арыбаңыздар. Жалпы санын аталышы School Club болот. Биз ЖРТ тармагында 6 жыл бою иштейбиз. Анан 6 жыл бою ичинде бизде 10 000 ашык окуучу даярдап чыкканбыз. Ушул окуучулардын баарынын арасынан айтканда бизде өзүбүздө негизи биз шаарга көп басым кылабыз. Анан арасынан бизде 70% окуучулар булар орус мектептеринен келген. Анан мындай бул долбоордо мен азыр катышкан учурда мен өзүм да орус мектеп бүткөм, өзүм шаарда өскөм, анан мындай өз ушул көйгөйдү мындай түбүнөн билем. Мисалы биз өзүбүз орус мектеп бүтүп баардык чөйрөм баары орусча сүйлөйт. Анан өзүм мага абдан кыйын болгон дайыма кыргыз тилинде сүйлөгөнгө. Анан биздин мындай кесиптешим Айгерим келгенде
Агирим так гана кыргыз тилинде гана сүйлөшөт. Мен айла жок, ушундай өзүм да кыргыз тилин үйрөнүп кеткем. Анан ошол септе мен жыл сайын балдарды ушундай мага окшош балдарды көрөм. Алар орусча сүйлөшөт. Мындай акылы абдан көп. Бирок кыргыз тилин билбейт, өз тилин билбейт, себеби мындай орус мектепти бүткөн. Ошол негизинде негиздедиңиздер буну. Оо, ошол негизинде биз баарын баарын көрөбүз. Анан азыр биз жер тармакка даярдап, бизде азыр негизи жер тармак жерде тез өзү бөлүнөт го. Орусту жана кыргыз тил болуп. Биз мында эки группанын түрүн алабыз. Орусчаларга орус тил беребиз, аналогия сабактарын беребиз, математиканы беребиз. Анан өзүбүздө көрөбүз что балдар өзүндө кыргыз тилин көйгөн абдан чоңундай түбүнөн көрүп жатабыз, что орус мектептен орус мектепти бүткөн балдар көбүнчө шаарда өскөн балдар көбүнчө кыргыз тилин билбейт. Ушул абдан чоң көйгөй. Азат мырза, сиз өзүңүз улутуңуз кыргызбы? Өзүм улутум кыргыз, ооба. Кыргыз болуп, бирок орус мектепте окуп, тактакыр кыргызча сүйлөшкөн эмессиздер үйдө дагы. Үйдө болгон көбүнчө орусча сүйлөшөбүз, потому что мен мисалы өзүм үй бүлөм мындай союз огунан келген, биз мындай Бишкек жанында айылдан болот, мамам атам. Анан өзүбүздүн көбүнчө орусча сүйлөшөбүз. Мамам, апам өзү медик мисалы. Анан досторум мисалы, досторум алсам, алар да нукурасы бар кыргыз, бирок ата энеси мындай дагы мындай парадокс бар, ата энеси үй бүлөдө топтолуп кыргызча сүйлөйт, прям нукура кыргызча сүйлөйт, бирок орус мектепке барганда уже мындай болуп кетет. Өздөрү орусча сүйлөп калат, анан уже кыргызча где-то 15 класска жакындаганда кыргыз тилин абдан жаман билет. Абдан жакшы кол чаап болчу. Негизи мына ушул көйгөй бизде Кыргызстанда аябай гана маанилүү. Анткени орус мектептерде көбүнчө орус тилине басым жасалат, кайсы сабак болбосун бул орус тилинде жүргүзүлөт. Бирок орус мектепте окуган кыргыздардын кыргыз тилин так билбегенди бул аябай гана өкүнүчтүү нерсе. Бирок эрте кеч болбойт. Сиз демек аракет кылып үйрөнүп атасыз. Бул жакшы жыйынтык болот деген ойдомун. Сиздин окуучуларыңыз дагы сизге окшоп келечекте орус мектепте окуса деле кыргызчаны так сиздей болуп сүйлөп калат деп ишенип кетели. Бизде дагы конокторубуз бар. Мен силерге Эрдем мырза жөнүндө кыскача айтып берейин. Эрдем мырза азыркы күндө Манас университетинде магистратурасында окуйт. Буга чейин кыргыз тилин үйрөнүүгө аябай кандай дит коюп, өзү кыргызчаны жакшы үйрөнүп, жакшы баарлашып жатат. Мен программаны тартканга чейин баарлаштым бул мырза менен. Андан сырткары бир жакшы жери бизде Жусуп Абдрахманов жөнүндө Кыргызстан деген китепти түрк тилине, кыргыз тилинен которуп, бүгүнкү күндө Түркия Республикасында бул китеп басылып чыгып, азыркы күндө түрк элдерине таратылып аткан учуру. Эрдем мырза, сиздин студиябызга кош келиптирсиз. Кош болдук. Кандайсыз? Жакшы, өзүңүз? Жакшы, рахмат. Негизи Кыргызстанда келдиңиз. Кыргызстанга келгенде Бишкек шаарында биз кыргыздар баш болуп, баарыбыз орусча сүйлөшөбүз. Анан кыргыз тилине ык койбой чет өлкөлүк студенттер орус тилин билишибиз керек деген дагы азыр анча мынча сөздөр жүрөт да. Кыргыз тилин үйрөнүш кыйын болдубу сизге? Жок, оңой болду. Оңой болду. Кимдер үйрөттү сизге? Биздин Манас университетте Алтынбек агай бар. Ал бизге үйрөткөн. Даярдо имараттыкын абадабыз. Ошол жакта биздин Манас университетинде кыргызча билбеген адам өтүшү мүмкүн эмес. Досторум да жардам берген мага. Агайларым, ошол жакта отурган досторум да жардам берген. Ошол мага оңой болду. Бирок Бишкекте үйрөнүш менин оюмча чет өлкөдөн келгендер үчүн оор болушу мүмкүн. Орусча сүйлөгөндөр бар. Бирок айылдарга барса же достору менен кыргызча сүйлөшсө ал оңой болушу мүмкүн. Оңой. Негизи түрк тили менен кыргыз тили бир аз эле айырмаланып турат. Мындай караганда чегерде жакшылап кун коюп уксаң биз бордош түрктөрдүн тилин деле түшүнсөк болот негизичи. Анан кыргыз тилин канча жылдан бери сүйлөп келе атасыз азыркы күндө? 8 ай өттү. 8 айда сизде жыйынтык бар. Ооба. Бул жакшы көрүнүш, кол чаап койбойлубуз. Жакшы. Биз сиздин китебиңиз жөнүндө азыр өзүнчө сөз кылабыз Эрдем мырза. Бизде деген Садырбек деген мырза бар, бул жаш акын. Негизи акындардын жүрөгү эл журт деп согот, акындардын жүрөгү тил деп согот. Эгерде Садырбекте акындар ыр жазбаса, биздин тилибизге дагы салым кошпосо болбойт да. Садырбек, кош келипсиз студияга. Кош болдук. Мен сиздин ой пикириңизди уккум келет да, азыркы күндө кыргыз тили Бишкек шаарында канчалык деңгээлде орус тилине караганда бийигирээк турат? Сиз ошого баа бере аласызбы? Арбаңыздар, жалпы көрөрмандар жана ушул жерде биздин аудиторияда отурган бир туугандар, бүгүнкү тил күнүңүздөр менен куттуктайбыз. Эми айтып атпайбызбы, көп тил билүү бул артыкчылык.
Ал эми өз тилди билбей коюу бул эң чоң кемчилик да. Биздин Бишкек шаарында кыргыз тили кайсы деңгээлде сүйлөнүп жатат дегенге эми бир пайыздык өлчөм менен алсак негизинен 70% Бишкек шаарында кыргызча сүйлөнөт да. Себеп дегенде аймактардан келген биздин өзүбүздүн улутташтарыбыз абдан көп жайгашкан Бишкекте. Анын баардыгы кыргыз тилинде иш алып барат. А бирок кайсы бир чордондо, кайсы бир борборлордо ошол мамлекеттик кызматтарда иштегендер дейли. Көбүнчөсүн ушул орус тилинде иш жүргүзүп келген буга чейин. Жакынкы аралыктардан бери мамлекетибизде жакшы өзгөрүү болду. Бардык иш кагаздар кыргыз тилине байланып, кыргыз тилинде жүргүзүлө баштады. Бул дагы бир жетишкендик жемишин берет деген ишенчтебиз. Бирок ошенткен күндө дагы баягы көнгөн адат калабы деген сыяктуу көп жерлерде кыргызча эмес орусча иш алып барып аткан кызматкерлер кишини кичине ирэнжитип көңүлүн оорутуп коюучу жагдайлар дагы бар. Биз мындан акырындык менен Кудай буюрса арылабыз деген ниеттебиз. Абдан жакшы, кол чабалы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде дагы коноктор бар, мен тааныштырып өтөйүн. Өмүрбек Калиев Манас университетинин коммуникация факультетинин магистратурасында окуйт. Андан сырткары Алп Арслан Айдогду Манас университетинин экономика факультетинин магистранты. Бул жигитибиз дагы кыргыз тилинде жакшы сүйлөйт. Микрофонду мен Алп Арслан мырзадан баштасам. Студиябызга кош келипсиз. Кыргыз тилин үйрөнө баштаганыңызга канча болду? Мен негизи Түркияда үйрөнгөнгө башталдым. Биз жака келген балдар болду, кыргыз балдар. Алар менен алар үйрөттү мага. Андан кийин Кыргызстанга келгенде мен кыргызча билчимин. Андан кийин ошондой Алтынбек агайды чогуу окуганбыз Эрдем Мырза менен. G1 деңгээлине чейин Манас университетинде үйрөнгөнбүз. Албетте кичине маселелерибиз болду Бишкекте жашагандыктан улам. Мисалы жумуш тапкан учурда орусча билбегендиктен улам жумушка кире албай калдым. Айттым аларга англисче, кыргызча жакшы билем деп. Кичине ошондой маселелерибиз болду. Андан кийин Тилимпоз баракчасын таптым. Тилимпоз баракчасындан нукра сөздөрдү үйрөндүм. Азыр кыргызча билгенимден абдан бактылуумун. Ошондой Кыргызстанда болгондуктан. Канча болду кыргыз тилинде сүйлөй баштаганыңызга? 3-4 жыл болду негизи. 3-4 жыл болуп калды. Тилимпоз Кыргызстандагы жаштарды кыргыз тилине окутуучу бирден бир баракча деп айтсам болот. Бул Тилимпоз баракчасынын жаныш элинде эле мына ушул клубтун негиздөөчүсү Тилек Мырза негизи бизге конок болуп келмек. Тилекке каршы бүгүн мамлекеттик тил күнү. Тилек Мырзанын башка пландары болуп калганы үчүн биз келе албай калды. Бирок сиз сөзсүз түрдө Тилимпоз баракчасын дайыма карап туруңуз. Бул сиз үчүн өтө пайдалуу. Негизи сиз өзүңүздүн досторуңуз менен көбүнчө түрк тилинде сүйлөшөсүз. Бирок Бишкекте жашап атканда канча пайыз кыргыз тилин колдонос? Мисалы үчүн бир күндө? Бир күндө негизи 95% кыргыз тилин колдонгонго аракет кылабыз. Анткени биз ар дайым айтам мен Кыргызстандабыз, кыргыз элиндебиз, кыргызча сүйлөшүшүбүз керек. Туугандарыбызга да мисалы кыргыз туугандарыбыз бизди көргөндө биринчи орусча сүйлөшөт, бирок мен кыргызча билем дегенде кыргызча айланат, баарыбыз кыргызча сүйлөшөбүз, ошондой. Жакшы. Жакшы. Өмүрбек мырза менен да баарлашайын. Өмүрбек мырза, мынакей сиз Манас университетинде окуйсуз, сиздин досторуңуз көпчүлүгү чет өлкөлүк студенттер негизичи. Анан алардын ичинен кыргыз тилине аракет кылып үйрөнүп аткан курсташтарыңыз дегиле досторуңуз көппү? Саламатсызбы. Биринчиден студияга чакырганыңыз үчүн ыраазычылык билдирем. Мен өзүм Орусиядан төрөлгөм. Орусияда жашап, акта мектепти бүтүрүп, университетте бакалаврды бүтүрүп, чакы келдим университетке. Менде да кыргызча бир аз жок, чүнкү себеби Орусияда төрөлүп, акта жашап калдым. Ооба, Манас университетте 90% кыргыз тилинде сүйлөшөбүз. 10% менин сабактарымы, досторум түрк тилинде сүйлөшөбүз. Аракет кылабыз, үйрөнөбүз түрк тилин. Ал кандай улуттун өкүлдөрү бар сиздин курсташтарыңыздын арасында? Түрктөр бар, кыргыздар да, кандай улуттар бар кыргыз тилинде сүйлөгөн? Түрктөр көбүнчө, казактар бар, өзбектер да көп, түрк ахыска бар. Кыргызча сүйлөшөбү алар дагы? Ал түркчө сүйлөшөт көбүнчө, кыргыз тилинде аракет кылат сүйлөшкөнү.
Жакшы Өмүрбек мырза, мен сизге сөз түрдө кайрыламын. Байкасаңыздар, негизи эле акыркы учурда кыргыз тилине ыктагандар көбүрөөк. Чынын айтканда, Айгерим айымга мен кайрылгым келип атат да. Айгерим айым, сиз даярдап аткан окуучулардын көпчүлүгү, сиз айтып атасыздар, орус мектептерден келгендер депчи. Анан алар орус класста окуп аткандыктан ЖРТ-га сөз түрдө өзүнүн тили боюнча даярданат. Анткени мамлекетте мамлекеттик тил жана расмий тил бизде орун алган, алар деген расмий тилде даярдануу укугу бар да. Башка улуттун өкүлдөрүнүн канча окуучу бар сиздерде? Кыргыз тилин үйрөнгөн, өзүнчө, же болбосо ЖРТ курсум жок, мен кыргыз тилинде тапшырам дегендер да барбы? Ооба, албетте. ЖРТ бул эки тилде болгондуктан бизге көбүнчө кыргыз тилинде келип атышпайбы? Алардын арасында башка улуттун өкүлдөрү бар, тажик улутундагылар, өзбек улутундагылар. Алар дагы кыргыз тилин билүү булар үчүн зарыл да. Себеби ЖРТ бул расмий тилде, ошондой эле кыргыз тилинде тапшырылат. Ошондой эле дагы бир кошумча нерсени айта кетсек болот. Бул ЖРТ-га быйылкы жылдан баштап бул мамлекеттик тил кыргыз тилин экзамен тапшыруу да кирген да. Ошол себептүү бизге азыр кыргыз тилиндеги же болбосо кыргыз тилин тапшырам деген окуучулар көп келгендиктен биз Скулкап ошол ЖРТ-га даярдоо борбору биз атайын кыргыз тил курстарында иштеп баштаганбыз. Ал боюнча жаңы кыргыз тил методикалык китептер даярдалган. Ошого дагы биз басым жасап, буюрса быйылкы жылдан баштап тарта иштейбиз деген ойдобуз да. Бул жакта да жетекчи аз айтып берет. Анан кийин биз жалпы эле ошол башка улуттун өкүлдөрү келгенде биз аларга мүмкүн болушунча кандай көйгөйлөрү бар, маселелери бар, ошол колубуздан келишинче тилди үйрөткөнгө жана аларга салым кошууга биз албетте колубуздан келишинче жардамыбызды беребиз. Негизи менде болгон албетте. Башка улуттун өкүлдөрү алар биз менен даярданып, көбүнчө практикалык түрдө сүйлөшүп, анан ал суроолордун негизинде биз аларга кадимкидей эле кыргыз тилин үйрөтөбүз. Өзүнчө мына ушул Скулкаптын методикасы барбы? Башка курстардан айырмаланган? Ооба, албетте бар. Негизи сиз айтып кетсеңиз болот, Азат мырза. Ооба. Жапсынан бизде Скулкаптын методикабыз абдан өзгөчө, чындап айтса. Себеби биз мындай 3 жылдын ичинде 44 алтын сертификат чыгарабыз өзүбүздөн. Былтыр бизде 21 алтын сертификат чыккан балдарыбыз. Ичинен кыргыз класстарынан чыккан, орус класстарынан чыккан. Анан негизи азыр мындай министрликтен биз уже мындай маалымат тукканбыз. Азыркы учурда где-то жакын арада мектептерде Сингапур методикасы кирет экен. Ушул Сингапур методикасы бул азыр дүйнөдөгү эң алгачкы методикасы. Мындай кандайча айтсам, мисалы мектепте бизде математиканы түшүндүргөндө кандай кылат? Мугалимдер көбүнчө формуланы түшүндүрүп турабы. Мисалы формула жатташ керек, ушул формуланы тамганын ордуна сандар коюп чыгабыз. А Сингапур методиканы караганда ал жакта биз эмне кылабыз? Биз формула негизин түшүнөбүз. Эмне үчүн кандай жол менен ушул формула чыкты? Ушуну жолду жаттаганда балдарга мындай абдан жеңил болуп калат. Эң кыйын нерселер. Анан биз ушул методика негизи мындай 6 жыл бою ушундай алып келебиз. Скулкапты ушул Сингапур методиканы кошуп ар кандай форматта түшүндүрөбүз. Ошол анан биздин темага караганда кыргыз тил форматта биз ушундай форматта берилет. Негизи аналогия сабактар, окуу түшүнүү сабактар ал жакта биз сразу практикадан баштайбыз. Сөздөрдүн маанисин түшүндүрүп, мындай көп эрежеге басым кылбайбыз. Мисалы, ЖРТ-нин өзүнүн форматында кыргыз тилинин грамматикасы тести, бул теориялык грамматика эмес, бул практикалык грамматика. Бул жашоодо колдонгон кыргыз тилинин форматы. Анан мисалы, Айгерим эжебиз ал кыргыз тилин сабак бергенде эч качан теорияга көп кирбейт, көбүнчө сразу практика менен басым кылабыз. Анан сабактын учунда баары кыргызча сүйлөшөт. Ушуна кыскасы. Өзгөчө методика менен э, демек баарлашуу жолу менен экен э. Садырбек мырза, мен сизге башка бир өзгөчөрөөк суроо берейин деп чечип атам. Мисалы үчүн сиздин дагы балдарыңыз мектепке барат. Анан азыркы күндө мисалы үчүн ар бир мектепте кыргыз тилине кандайдыр бир өлчөмдө саат бөлүнөт да. Мына ушул сааттар сизди канааттандырабы? Мисалы үчүн орус мектептерде жумасына бир саат кыргыз тили, бир саат орус тили адабияты гана сабагы бар экенин мен билем. Сизге бул боюнча кандай ой пикирдесиз негизи? Учурда менин балдарым да мектепке барып калган чагы, биз ошол номер 5-чи улуттук гимназияга бергенбиз. Ал жак кыргызча окутат. Биринчиден кыргыз тили сабагы аларда азыр жетиштүү кирип атат. Бул жерде эми орус тили жана кыргыз тили жөнүндө сөз болуп аткандыктан орус тилдүү мектептерге берген ата энелер жөнүндө балдарым жана кыргыз тилдүү мектептерге берген ата энелер тууралуу сүйлөгүм келип турат да. Айтыңыз, айтыңыз. Негизинен жогоруда айтып кеттик го. Көп тилди билүү артыкчылык, ал эми өз тилди билбей коюу бул кемчилик депчи. Биз турмушта тагдырында орус тилин билип алсын, кыйналбасын, ошол орус тили аркылуу башка элдер менен сүйлөшсүн деген максатта беришет эмеспи ата энелерибиз балдарын?
Бирок азыр андай заман эмес деп ойлойм. Себеп дегенде орус тилинен дагы, мисалы, англис тили, кытай тили дүйнөгө кенен тарап аткан учурда ал эми негизги багытта ушул кыргыз тил мектептерине беришибиз керек. Себеп дегенде бул улутубузга бирден бир пайдасы тиет кыргыз тилге берүүбүздүн себеби. Орус тилине берсек бала же кыргызча толук билбейт, же орусча да толук билбей калышы мүмкүн да. Себеп дегенде күнүмдүк турмушта колдонулуучу гана сөздөр менен баягы орус тилин сүйлөп чектелип атпайбы? Ал эми мисалы үчүн орус адабиятындагы Нукура баягы орустун маанилүү маңыздуу Пушкиндин тилинде эч бир кыргыз сүйлөй албайт да баары бир. Андыктан кыргыз болгон соң кыргыз эле мектептерге берип орус тилин жана башка тилдерди кошумча үйрөнүп алса болот. Анан орус тили мектептеринде кыргыз сабактарынын аз болуп атканы бул өкүнтөрлүк көрүнүш. Себеп дегенде ошол жерде миңдеген кыргыз балдар өз эне тилин жакшы жеткиликтүү деңгээлде ала албай жаткан учуру. Бул эми мамлекеттик тил комиссиясы бар, алардын иши, маданият маалымат министрлигинин иши. Ошол эле учурда мамлекеттик баягы коопсуздук дейбиз го. Мамлекеттин коопсуздугу эгерде тили маданияты болбосо сакталбайт. Ошол жалпы биздин бийлик өкүлдөрүнүн ушул тилге болгон сүйүүсү биринчи кезекте турушу керек деп ойлойм. Кандай тармак болбосун кыргызча кыргыз тилинде иш жүргүзүп кыргыз тилинде окутуулар жүрсө биз өлкө катары алдыга өсөбүз, жетишебиз. Ал байланыштуу баары китептерибиз кыргызча болуш керек, алып сатык соодабыз кыргызча болуш керек, баары кыргызча болсо бизге баягы оңой болот да бир нерсени түшүнгөнүбүзгө. Китептерибиздин, окуу китептерибиздин жарымынан көбү орусча болсо же орусча түшүнбөсөк аны, мисалы университеттерде дейли, же кыргызча түшүнүп кыйратпасак бизге бир илим ачууга же болбосо бир жаңылык жасоого мүмкүнчүлүк чектелип калат. Андыктан баардык тармактарда ушул бирдиктүү кыргыз тилине бекитиш керек. 35 жылдан бери эми бышып деле жетилип калса керек, убагы келди эми. Буга чейин баягы калыптануу доорунда болдук да ушуга күчтүү үрөш керек. Туура айтасыз. Негизи билим берүү министрлиги бул жаатта иш алып барып аткан чыгар. Негизи орус мектептерде кыргыз тили сабагын, адабияты сабагын көбөйтүү боюнча. Азыркы күндө бизде филология факультетине тапшыруу негизи башка тилдерге караганда мындай студенттер азыраак деп айтсам мен жаңылышпайм. Анткени кыргыз тили мугалимдери бизде саналуу. Бишкек шаарына эгерде сиздер жарнактарды карасаңыздар социалдык тармактарда кыргыз тили адабияты мугалими керек, кыргыз тили адабияты мугалими керек, жетишсиз болуп аткан учурда ошого карабастан кыргыз тилин сүйүп мына ошол кыргыз тилин өнүктүрүүгө салым кошом деп атайын жогорку билим алуу үчүн Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин филология факультетине тапшырган студенттер биздин студияда конок толтурат. Кыргыз тили дейбиз, бирок ошол тилди үйрөнүү үчүн дагы сөзсүз түрдө биздин мектептерде, биздин жогорку окуу жайларда, керек болсо орто окуу жайларда атайын шарттар болуш керек. Бул биринчи кезекте кыргыз тилиндеги китептер. Туура айтамбы? Азыр эле Садырбек мырза айткандай, кыргыз тилиндеги китептердин саны жетишсиз. Биздин жогорку окуу жайлардагы абал кандай экен? Мен студенттерден сурап көрөйүнчү. Сиз мынакей сентябрда окууга келдиңиз, биринчи курста окуп атасыз. Азыркы күндө колуңузда китептер жетиштүүбү? Саламатсызбы, менин атым Мадина болот. Азыркы учурда китептер жетишсиз, анткени көбүнчөсү электрондуу китеп менен тармакта өтүшкөн, көбүнчөсү электрондуу китеп менен колдонушат. Ошондо электрондук китептер дагы кыргыз тилинде жетиштүүбү сиз үчүн оюңузча? Пишетте пишет, элүүдө элүү. Анткени көбүнчөсү кыргыз тилинде эмес, азыркы учурда көбүнчөсү орус тилге которулуп баштаган, ошон үчүн. Университетте сиз кыргыз филологиясы боюнча билим алып атасыз азыркы күндө. Анан бул сиздин билим алышыңызга жеткиликтүү деп ойлойсузбу? Кандай талаптар бар мисалы үчүн? Биздин эфир аркылуу билим берүү министрлигине салам айтсаңыз болот. Менин талаптарым мындай айтканда орус тилин көбүнчө колдонбостон кыргыз тилге өтсө жакшы болот деген ойдомун. Азыркы учурда деген биз баягы китеп жетишсиз да, ушул эми университетте китеп жетишсиз. Биз баягы кыргыз тилге тапшырып, ушул кыргыз тилинде баягы өзүбүздөн кийинки жаш муундарга сабак берели деген максатта тапшырып, бирок ошол китеп жетишсиздиги бизди аябай өкүндүрөт. Ошого байланыштуу бизге азыркы учурда электронный китеп аркылуу сабак беришет. Бирок электронный китептин баардыгынын ичинде кыргызча түшүндүрүлгөн, баардыгы кыргызча, ошо кыргызча үйрөтөт. Кыргыз тили мугалимдери кыргыз тилинде сабак беришет. Демек сиздин оюңуз боюнча мына ушул электрондук китептер аркылуу эле билим алуу жетиштүү?
жок, жетишсиз, бирок айла жоктон электрондук китеп менен бизге өтүп жатышат да, анткени бизде ошол китеп жок болгондогу китептин саны жетишсиз э. Албетте бул боюнча биздин министрлик сөзсүз түрдө көңүл бурат деген ойдобуз, анткени мамлекеттик тилдин өсүп өнүгүш үчүн китеп эң маанилүү ролду ойнойт. Ада бир китеп болобу, жөнөкөй эле китептер болобу, негизи студенттер, окуучулардын баарына мына ушул кыргыз тилиндеги китептер ар бир тармак боюнча негизи жеткиликтүү болуш керек. Китеп жөнүндө сөз кылганымдын себеби бизде бүгүн конок негизи котормочу да болуп кетет экен. Эрдем мырза, мен сиз менен эми китебиңиз жөнүндө сүйлөшөлү, мен сиздин китебиңизди алайын. Бул жерде урматтуу көрүүчүлөр, мен сиздерге айта кетчү нерсе мынакей: Кыргызстан деген китеп түрк тилинде жарык көрдү. Бул жерде Жусуп Абдрахманов жөнүндө сөз болот. Түрк тилинде Эрдем Йылмаз мырза которуптур. Азыркы күндө Түркияда сатыкта. Бул азыр Түркияда жеткиликтүү деп айтсам болот. Бул китепти түрк тилине которушуңузга эмне себеп болду? Улуттук академияга барганда Айда эже менен таанышканмын. Ал мага айтты, бул Кыргызстан китеби бар, мен аны кирил алфавитине которгонмун. Ал биринчи жолу чыкканда араб алфависи менен жазылган, анын өзү дагы ошол жакта болот. Мен да ойлондум, Жусуп Абдрахманов мунун кезде уктум, бирок ал түркчөдө жок да. Дөөлөтбек агай же Зухра эже жазган, макала жазган, бирок китеп жок. Мен да ошол ойлондум, эмне үчүн түрк дүйнөсү билбейт Жусуп Абдрахмановду, өзүнү билбейт, Кыргызстан жөнүндө баш койгон адамды билбейт. Ошол үчүн мен да Кыргызстан китебини которам деп ойлойм. Андан сырткары Кыргызстандан башкача китептер да бар Жусуп Абдрахмановдун, бирок алар орусча жазган. Биринчи жолу Кыргызстан китеби кыргызча чыккан. Жакшы. Эрдем мырза, бул китепти өзүңүз жалгыз котордуңузбу же сизге жардамчылар бар болдубу? Бар болчу. Кимдер аркылуу котордуңуз буну? Досторум, агайларым, же университеттин сыртында болгон досторум. Ошондо бул китепти которуп атып, сиз окуп атып, Жусуп Абдрахман уулу биз үчүн ким экенин жакшы түшүндүңүз окшойт. Ооба. Тарыхый инсан экенин. Ооба. Бул инсандын эрдиктери бул китепте толугу менен көрсөтүлгөнбү? Ооба, алын ичинде болот. Баардыгы көрсөтүлгөн. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей бул абдан кубанычтуу кабар. Негизи биздин тарыхый инсан Жусуп Абдрахманов жөнүндө мыкты маалыматтын баары мына ушул түрк тилинде жазылып, бүгүнкү күндө түрк боордошторго тарап жаткан учур экен. Китеп жөнүндө сөздү мен улантамын. Айгерим айым, бул китеп маселеси негизи чечилип бүтпөй турган маселеге айланып барып атат. Бул өзүңүз деле көрүп атасыз да. А сиздердин мына ушул клубда китеп кандай жетиштүүбү? Же ар бир барган окуучу даярдык үчүн өздөрү китептерди сатып алышабы? Биздин мекемеде кыргыз тилиндеги китептер жетиштүү. Кыргыз тилинин практикалык грамматикасында бул жерде даярдоочу атайын китептерибиз бар. Жана ошондой эле бул аналогия окшоштуктарга өзүнчө кыргыз тилинде чыгарылган биздин китептерибиз жетиштүү да, баардыгына жетиштүү болот. Ошондой эле бул ЖРТ-да эң негизги ошо кыргыз тилинде биз эмнени айтсак болот, бул маселе катары же көйгөй катары бул албетте окуп түшүнүүдөгү котормолор да. Мисалы ушул эле жылды алсак, ушул жылы келген котормодогу же болбосо ошо окуп түшүнүүдөгү тексттерде абдан мындай чоң, мындайча айтканда көйгөй десек болот. Анткени окуучуларыбыз ошол котормолор кыргыз тилине жакшы которулбагандыктан биздин ошо окуучуларыбыз окуп түшүнүү бөлүмүндө кыйынчылык жаралат да. Себеп дегенде башка бөлүмдөрдө анча деле кыйынчылык жок, себеби ошол котормочулардын жетишсиздиги, лингвисттердин жетишсиздиги буга дагы мисал катары айтсак болот. Ошон үчүн бул албетте ЖРТ-га даярдоодо котормочулар менен лингвисттер менен жакшылап иштеп, иш алып барып жана котормолор жакшы деңгээлде которулса деген ойдобуз да. Мисал катары алсак, ошол эле быйылкы жылдын эсебине мисалы жөнөкөй эле окуучуларга академиктердин деңгээлиндеги илимий тексттер келди, аларды которуп берүү дагы бул ошол мындайча айтканда тилдин өзүнүн өзөгүн түшүндүрүүдө өзү жеткиликтүү эмес болгон да. Анан аны окуучулар иштөөдө бир топ кыйынчылыктар болгон. Кыйынчылыктар болууда э. Негизи эле бүгүнкү күндө бул китептердин басылып чыгышы бул өзүнчө суроо. Ал китептердин сапаты өзүнчө, бирок ичиндеги котормолор өзүнчө да. Айгерим айым, жалпы республикалык тестирлөө бул биздин билим берүү министрлиги тарабынан бекитилген тартип бар. Ал жерде ар бир суроонун жообу менен тесттер атайын сатыкка чыккан да. Биздин көпчүлүк окуучулар ошол тесттер боюнча даярданат да. Бирок тест тапшырганда ошол
кыргыз тили боюнча көпчүлүгү тест менен ал жердеги суроолор бири-бирине дал келбейт деген дагы эмелерди укканбыз да бизчи. Сиз бул боюнча кандай ой пикирдесиз? Ой пикирим эми ал ичинен орус тилиникен карап көргөн жокмун, бирок кыргыз тилинде ошо котормо маселесинде көйгөйлөр бар десек болот да. Котормолор ошо жеткиликтүү лингвисттер менен тилчилер менен биргеликте иш алып барылып, жакшы ошо окуучунун деңгээлинде жатык тилде алар түшүнө тургандай кылып которулса, демек анда кыргыз тилибизге бул дагы абдан чоң салым болмок да. Садырбек мырза, кайрыла эмеңизге кайрылгым келип атат да. Мына ушул тил маселеси бул түгөнбөйт. Негизи айткандай, эгерде биз алдыга умтулабыз десек, кыргыз тилинден сырткары биз англис тилин, кытай тилин, француз тили керек болсо күчүбүз жетишинче канча тил билсек биз үчүн ошончолук мүмкүнчүлүк ачылат да. Бирок ошол учурда мамлекеттик тилдин бүгүнкү күндөгү баягы шаарда деп коелу көпчүлүктө жогорку деңгээлге жетишпей аткандыгы. Мисалы үчүн Өзбекстанда, Казакстанда алардын мамлекеттик тили борбор шаарларында аябагандай жакшы өнүккөн. Элдер көпчүлүгү ошону менен баарлашат да. Буга бизге эмне түрткү болуп атат? Көбүнчө орус тилге басым жасаганыбызга. Сиздин оюңуз боюнча. Биринчи маселе, бизде улуттук идеология жеткиликтүү деңгээлде иштеш керек. Улуттук идеология болушу үчүн биз кайсы бир деңгээлде бир эрежелерди улут кабыл алышыбыз керек да. Эгерде биздин улуттук баягы өзгөчөлүгүбүздү, нарктуулугубузду, бийиктигибизди алып чыга турган мындай бир долбоорубуз болбосо, биздин азыркы сүйлөп атканыбыз, 35 жыл бою сүйлөп келгенибиз жана мындан аркы сүйлөй турган нерселерибиздин баары бекерге кетет, текке кетет. Себеп дегенде бизде максат жок болсо, ошол максатка жеткире турчу жол болбогон соң, биздин кандай сүйлөсөк дагы сөзүбүз бошко кеткен болот да. Андыктан улуттук идеология дегенибизге биз айтпадыкпы жана жогоруда, биздин мамлекеттик кызматкерлер биринчи кезекте кыргызча толук билип жана башка кардарлардан кыргыз тилин талап кылган учурга жете алсак, ошондо биздин кыргыз тил өнөт өсөт да. Аны үчүн биздин жогорку жактагы агаларыбыз, эжелерибиз кыргыз тилин сүйлөөнү ушул биздин калаабыздан башташ керек. Анткени жер жерлерде, аймактарда бул кыргыз тили көнүмүш адат катары сүйлөнүп, өзүбүздүн эне тилибиз бир татыктуу деңгээлде жүрүп жатат. Бирок ушул калаабыз деле оңдойлу. Борборубуз оңолсо, калган жактарыбыз дагы өзүнөн өзү эле оңолот. Өзүнөн өзү эле оңолуп келген. Эми шүгүр Кудайга. Анан булдай бир ой бар да. Адам өмүрүнө коркунуч келтиргендиги үчүн кайсы бир адамды кылмышкерсиң деп айыптап, мисалы абака салабыз. Улут өмүрүнө коркунуч келтиргендерге эмне үчүн чара көрүлбөйт? Улуттун өмүрү бул тил, улуттун өмүрү бул каада салтың, үрп адатың. Эгерде тил менен улуттун тагдыры бирдей, эгерде тилиңдин тагдыры ушундай бир ыйлатаарлык деңгээлде болсо, анда улутуңдун деңгээлиги канчалык? Биз олимпиадалардан барып бир чемпион болуп келгенибиз, алтын алып келгенибиз бул улут ичиндеги улут маселесинде эч нерсеге татыбай турган нерсе. Себеп дегенде биздин башка элдер күчүбүз менен эмес, дитибиз менен, тилибиз менен баягы өнөрдөгү же болбосо ушул бир эмедеги билимдеги жолубуз менен таанышы керек да. Олимпиада чемпиондорун айтып эле жүрөбүз го. Алышсын, барышсын, ага эч ким каршылыгы жок. Бул да мамлекеттин күчтүүлүгүн билдирип турган аябай бир жакшы нерсе. Биз мамлекеттик күчтүүлүктү, мамлекеттин күчтүүлүгүн ошентип бир күч менен көргөзгөндөн көрө билим менен көргөзгөн деңгээлге жете турган болсок, биз экономикалык жактан дагы, илимий, руханий жактан дагы өсөбүз. Аларга короткон сыяктуу акчаны биз дагы ошо тилге, ушул бир улуттук өнөрлөрүбүзгө, ошол бабадан калган келе жаткан бир асылдуулуктарыбызга корото турган болсок, биз тез аранын ичинде өнүккөн бир мамлекетке айланабыз. Себеп дегенде бизди тилибиз менен, жүзүбүз менен, үнүбүз менен башка мамлекеттер тааныйт да. Башка мамлекеттеги бар нерселерден биз дагы ат салышып алардан жогору болгонубуздун көп деле биздин мамлекет үчүн пайдасы анча эмес. Башка мамлекеттерде жок нерсени биз ушундай көтөрүп чыга турган болсок, ошондо биз ошол жагынан таанылабыз, ошол жагынан өсөбүз. Абдан жакшы. Негизи эле ой пикириңиз барбы сиздин? Түк идеяны айтты Миза, ошол мен да ошол пикирде бир сөз айтам.
Кыргыз Республикасынын президенти Улматтуу Сардар Жапаров мыйзамдын бир сөзү бар экен, мурунда айткан. Ал менин мыйзамдуу укугум кыргыздын келечеги деп айтат. Мен да ошондой бир дай ойдомун. Кыргыздын келечеги үчүн эне тилди унутпаш керек. Ал менен алектениш керек, ал менен жазуу керек, ал менен сүйлөшүү керек. Ресторанга барганда дагы пепелиция кыскача сөз жерине күл салгыч деп айтсак да болот. Жөө басканда ошол нерселерди айтсак да болот, кыргызча сүйлөшсөк да болот. Ошолу мен жаздым Жусуп Абдоманов жөнүндө, китепте жаздым, Хаяты жөнүндө жаздым. Кыргызча жакшы үйрөнүш керек деп. Кечээде даярданам деп ойлондум. Кагаздарды алдым жаныма. Кыскача жазам деп ойлондум, бирок Жусуп Абдомановдун Хаяты жөнүндө бул кагаздар жетпейт ойдом. Ошол үчүн анын ою менен бирдей болуш керек. Анын бир мисал берсем, 25-28-де төрөлгөн 1901-де. Бирок септябрь, октябрь же ноябрь же алар башкача 5-тин айы деп жаздым да. Айлардын аталышы. Ооба, айлардын атыны дагы кыргызча айтыш керек. Бугу, кече, 5-тин айы, 7-тин айы, 9-тун айы аларды дагы унутпаш керек. Же орусча сөздөр болсо, анын кыргызчасы болбосо проблема жок. Бирок анын кыргызчасы болгондо кыргызчасын айтыш керек деп ойлойм. Кол чапкы бөлүбүз. Аябай жакшы айтты да. Бизде мисалы үчүн орусча сөздөрдү күнүмдүк турмушубузга аябай колдонгонбуз. Өзүбүз сактанып сүйлөгөндө дагы кээ бир сөздөрдү айта албай такалып калган, жогорку деңгээлде кыргызча сүйлөйм деген киши үчүн дагы оор да азырчы. Дегенибиз мисалы аудитория дейбиз, ошол учурда класс дейбиз, региондор деп атабыз, областтар деп атабыз, студенттер деп атабыз. Эми бул илимий кирген сөздөр кээ бири. Буларды которуп жана которбой колдоно берсек болот деген чечим чыккан. Бирок ошентсе дагы ушулардын кыргызчалары да катар келген. Мисалы классты сынып деп айтабыз деп чыккан. Эч ким классты сынып деп айтпайт. Сынып десең сени шылдыңдап кое коюшу мүмкүн. Мисалы үчүн жолдо өтүп бара жатканда айтабыз, светофордон өткөндөн кийин пешеходтон оңго бурулсаң, биякта магазин бар. Ооба. Ошол магазиндин ичине кирсең, бир дюшес сатып алсаң болот дейсиң, Кыргызстар түшүнүп атат. Бирок ушул жерде 50% орусча сөз болотпу? Светофордуку жол чырак деп кыргызча турат. Пешеходду болсо өткөрмө деп деле коелу мисалы. Магазин дүкөн дейт мисалы. Анан ушундай бизде бир катачылыктар аябай көп орун алганда, мисалы машинамда кетип баратсам деп ар бир кыргыз айтабыз. Эми уна деп да колдонобуз. Унаны бул атка колдонулуп келген дейт. Темир уна, авто уна же авто көлүк деп колдонуп жүрөбүз. Антип айтсаң бир кыргызга өөн учурайт да. Деген сөз бар. Адабий тилде так сүйлөйбүз дейбиз го. Адабий тил диалектилер менен говорлор менен байыт деген нерсени биз унутуп калдык дагы. Диалектилерди дагы говорлорду дагы адабий тилден сырткары бөлүп мындай бир туура эмес багытта кетип баратабыз. Эмне үчүн башка бир тилди сүйлөгөндөн көрө ошол өзүңдүн тилиңдин ичиндеги диалекти же говорду колдонсо болбойт? Мисалы албетте колдонуш керек. Мисалы үчүн помидор деп айтабыз баарыбыз эле. Кызанак деп эч ким айтпайт го. Мисалы помидор өспөгөн нарында кызанактын кызанак экенин билген эмес нарындыктар. Мисалы мен өзүм нарындыкмын. Ал түштүктө кызанак деп айтылган. Биз помидорду эле кызанак деп колдонолу. Эмне жаманы бар? Ооба. Ушундай бир маселелер бар. Анан бул жерде биздин Эрдем мырза түрк улутунан түрктөрдө дагы идеология абдан жакшы өнүккөн да. Бир дегенде булар кино тасмаларын фильмдерин түрк тилинде жакшы байыркы тилде дагы анан азыркы фильмдерин кинолорун тасмаларын азыркы тилде дагы элине жеткиликтүү деңгээлде жеткирип берип атат. Анын жана сериалдарын көрүп алып биз деле түркчө сүйлөп калып атпайбызбы кээде? Демек бул коңшу мамлекеттерге да таасирин этип атат, улут ичинде эмес. Демек биз ушу тасмаларды роликтерди дейли кыргыз тилинде жакшынакай жүргүзүшүбүз керек. Анан бул жерге улуттук коопсуздук деген деле сөзсүз түрдө бир күч органдарын бирөөнүн бир туура эмес сүйлөгөнүн же болбосо бир кылмыш кылгандарды кароочу орган катары түшүнүп калдык. Керек албетте. Жок, алар ушул тил маселесине да кийлигишиш керек. Бир дегенде көчөдөгү көрнөк жарнактарга айып пулун салыш керек. Башка тилдердеги эми бул жерде айып болбостур скул клаб деп башка тилде. Бирок бул билим тилге бөлүнбөйт дейбиз. Жайылганы жакшы. Бирок ошону деле кыргызча атап койсо, балким бир жакшы ат мененчи
жакшы болот да бул мамлекетибиз. Бул сунуш экен Азат мырза сизге. Бул эми бирок балдарды окутуп аткан эсеп. Бирок өзүбүздөн башташ үчүн ушулардын баардыгын кыргызча кылсак жакшы. Эми буга ар кандай бир буттоосулар же жана башка нерселер да болушу мүмкүн. Бирок биз улут катары калыптанабыз десек, идеологиябызды көтөрөбүз десек, идеология деген сөздүн өзү деле кыргызча сөз эмес. Атуулдугубузду же болсо мен өлкөмдүн патриотумун деп сүйлөйбүз. Патриот деген сөздүн өзү кыргызча эмес. Биз атуул, ата уул болушубуз керек да мисалы. Атуул катары. Ушундай сөздөрүбүздөн башташ керек. Абдан жакшы. Урматтуу студенттер, сиздерде суроолор барбы? Биздин келген конокторубузга ким? Саламатсызбы? Менин суроом сизге. Атым Мадина болот. Азыркы учурда көптөгөн жаштар орус тилин сүйлөшөт жана ошого байланыштуу акындарыбызды тааныбай келет. Ошолорго кандай сунуш бересиз? Рахмат. Негизинен чыгармачылык жөнүндө суроо берди. Акындарды орус тилдүү жаштардын тааныбай жаткандыгы депчи. Бул дагы болсо биринчиден ошол акындын өзүнөн себеп дегенде ал өзүн тааныта албай калышы мүмкүн. Мисалы мени деле бул жерде көптөр тааныбайт. Себеп дегенде биз өзүбүздү жарнамалаган жокпуз. Ушул жарнамалоо дагы жакшы нерсе. Эгерде чын эле мындай жакшы ырлар болсо кыргыз тилинде биз болгон жерге жайылтканыбыз бул тил үчүн, улут үчүн бир пайдасы болмок. Ошол эле учурда мамлекет тарабынан дагы жана айтпадыкпы, тилди жана ушул кыргыз тилиндеги өнөр адамдарын көтөрүү менен улуттук баягы өзгөчөлүгүбүздү алып чыгуу эки жактан тең аракет болуш керек да. Ошондо биздин китептер дагы башка улуттарга которулат. Биздин китептер дагы кыргыз тилинде жарык көрүп жалпы коомчулукка жайылтылат. Ошол эле студенттер айтып кеткенде электрондук баягы көргөзмөдө дагы жайылышы мүмкүн. Балким жеке менин жалгыз күчүм улутту оңдоого жетпей калышы мүмкүн. Жана башкалардын жардамы сөзсүз түрдө керек. Ошондо биз жайылабыз. Мисалы ушул жерде отурган 20дан ашык студент бүгүнтөн баштап мени таанып калышты. Булар окуйт, анын ичинен жаккандары чыгармачылык изилдөөлөрдү алышат кийин. Мисалы үчүн ушундай бир акын бар экен, ырлар эмне жөнүндө болду экен деп илимий иштер булачы мүмкүн. Ошондой негизде иштесек болот. Негизи чындан эле бул кыздын суроосу туура. Мисалы үчүн азыркы күндө бизде жаш акындар абдан көп. Ошол жаш акындар өздөрүнүн бир баягы бирикмелерин түзүшкөн, көп бирикмелер бар да. Анан өзүнүн казанында өздөрү эле кайнайт. Алар же акындар ушундай калып келеби, элге чыгып, социалдык тармактардан өздөрүнүн ырларын окуп, аны жакшынакка кылып музыкалаштырып, алар өздөрүн өздөрү элге таанытпайт, а бирок акындардын ырларын башка блогерлер алып, алардын ырларын окуп, бирок ал акын ким жазганы жөнүндө маалымат деле бербейт. Ошон үчүн мына ушул нерсени жайылтуу үчүн бул кыз айткандай аудиторияны чогултуш үчүн бир гана кыргыз тилдүүлөр эмес, башка тилдеги кыргыз тилин түшүнгөн улуттар дагы өзүнө топтош үчүн сиздер мына ушул блогерлерден кем калышпай бир деңгээлде пиарга өтүшүңүздөр керек го деп ойлойм. Бул жерде мындай да болот, эми биз ааламдашуу доорундабыз го. Азыр кыска жана нуска нерселер дагы өтүп аткан учуру, айрым бир жакшы ойлорду кыска жеткире албай да калышы мүмкүн бул биринчиден. Экинчиден биздин жалпы коомчулукта бир терс нерсени кабыл алуу бат. Албетте. Ошол эле TikTok тармагында кээ бирөөнүн бир туура эмес кылык жоруктары 100 000 деген миллионго чейинки көрүүлөрдү чогултат. А ошол эле учурда сен эки сап бир жакшынакай ырды чыгарсаң 100 киши көрөт дагы 10 киши жактыны басат, ошону менен сенин демиң сууйт, калып каласың. Эч кимге жакпай турбайбы дегендей. Демек бул жерде өнүгүү үчүн калктан дагы, ошол чыгармачыл адамдардан дагы ошону өнүктүрүп бирдиктүү иш алып барыш керек да. Жаман нерсе батча, жеңил нерсе бат учат асманга, көтөрүлөт. Ал эми оор нерсе чөккөн боюнча калып атпайбы? Дал ошол сыяктуу азыркы заманда салмактуу бир нерселер жердин астында болуп турат да. Туура айтасыз. Негизи бул жерге келген коноктордун баарыңыздарга бирдей эле суроо берейин да. Кыргыз тилин мындан ары жогорку деңгээлде өнүктүрүп кетиш үчүн эмне кылышыбыз керек биз жаштар? Биздин колубузда турат да бул нерсечи. Мисалы үчүнчү азыр бизге чейинки агай эжелер алар кыргыз тилин жакшы билишет.
Бирок биз сөзүбүз мына ушул жакка ыктабай аткандай чыгарбыз. Бизге кызык болуп атканы азыр эле Садырбек мырза айткандай башка тилдин кинолору, башка тилде сериалдар чыккан болсо, котормосу чыга элек, биз ошол тилде укканга ашыгып, ошого берилип атпайбызбы? Мисалы үчүнчү, ошол нерсе болбош үчүн биз мүмкүн кандайдыр бир деңгээлде мотивация ойлоп чыгышыбыз керекпи? Башка улуттарды өзүгө кошуш үчүн, анан тилди өнүктүрүү үчүн эмне кылышыбыз керек? Мен сиздерден баштайынчы, Айгерим айым, эмне деп ойлойсуз? Мен өзүм азыркы учурда ошо Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын мамлекеттик тил жана социолингвистика, мындайча айтканда ошол Чыңгыз Айтматов атындагы тил жана адабият институтунун ошо ага илимий кызматкери болуп саналам. Ал жакта мисалы биз мамлекеттик тилге кандай салым кошобуз? Жеке өзүбүздөн айтсак, мисалы биздин бөлүмдө 8 кызматкер бар. Социолингвистика бөлүмүнүн ошол 8 кызматкери ар бири ошол мамлекеттик тил коомдун маанилүү чөйрөлөрүндө колдонулушу деген темада илимий иш алып барышат. Мисалы ар бир кызматкер мисалы юридикалык жагынан, котормо жагытын багытында, ошондой эле окуу китептери боюнча мамлекеттик тил, медицина, саламаттык сактоо тармагында, мамлекеттик тил соттук отурумда, жөсө юридикалык кеңеште жана башка мисалы. Ошол учурда мисалы азыркы заманбап кыргыз тили болгон ошол жарнамалоо тармагында дагы жана ошондой эле мисалы азыр көбүнчө биз телеберүүлөрдө же болбосо үн алгы сын алгылы деп коебуз, телеберүүлөрдө дагы ошо мамлекеттик тил кандай деңгээлде колдонулуп жатат, мына ушул түрдө иш алып барабыз. Өзүмдү жеке мисалга алдырып келсем, мисалы мен саламаттык сактоо тармагында ошол мамлекеттик тил кандай деңгээлде колдонулуп жатат деген темада изилдейбиз да. Бул боюнча биз өзүбүз региондорго да барып атайын бир сурамжылоорду өткөрүп келгенбиз. Мисалы биз Баткен жергесине барганбыз да, биринчи алгач эле, анткени биз бир жылы ошол мамлекет Баткенден башталат деген президентибиздин колдоосу менен биз ошол атайын биз Баткен жергесине барып сурамжылоо өткөрүп келдик. Ал жердин аймагында көпчүлүгү ар кайсы улуттун өкүлдөрү жашашат. Ал жерде тажик улутунда, өзбек улутундагылар да басымдык кылгандыктан биз ошол жерген алдык. Бирок ал жерде мамлекеттик тил жергиликтүү тургундарда эч кандай көйгөйлөр жок. Медицина саламаттык сактоо тармагын алганда бул жерде ошо терминдердин жетишсиздиги албетте бул котормолордо кетиши мүмкүн да. Бирок мамлекеттик тил медицинада дагы сүйлөй алат экен, саламаттык сактоо тармагында жетиштүү экен. Себеби биздин кыргыз тилибиз байыркы тилдердин бири, мына улуу эпос Манас эпосунан баштап эмне деген чоң чоң дастандарыбыз, эпосторубуз жаратылган, ал тилде кызмат кылган мисалы улуттун бир топ атуулдары бар, Эшинал Арыбаев, мисалы Касым Тыныстанов аталарыбызды алсак, ошондой эле Жусуп Абдрахмановдорду алсак, булардын баардыгы мисалы мамлекеттик тилге күйгөн, мындайча айтканда ошол атуулдук ар намысын болушунча кан жанын аябай кызмат кылышты да. Демек биз дагы жаштар учурда ошо мамлекеттин өнүктүрүүгө салым кошушубуз керек. Ошонун негизинде мисалы медицинаны алганда быйылкы мурдагы жылкы эсептерден кыргыз тил группалары ачылган саламаттык сактоодо. Ошондой эле айыл жергесине келген окуучуларга дагы, студенттерге дагы эч кандай кыйынчылык жаралбайт. Демек кыргыз тилинде да билим алса болот, кыргыз тилинде дагы медицинанын тилин сүйлөтө алсак болот экен да. Демек бул менен биз өнүгүүнү азыртадан биз ошол келечек моунга демек салым кошулуп ийиз жасалып баратканына дагы бирден бир сүйүнсөк болот деген айта алабыз да. Демек азыр сиз медицина жөнүндө айтып калдыңыз, дубандарда медициналык терминдерди ал жердеги адамдар кыргыз тилинде кабыл алат, чындыгында элечи, кыргызча сүйлөшүп бири менен. Бирок бул нерсе дагы деле калаада болуп атат да. Борбор калаада сиз кайсы гана ооруканага барбаңыз, ал жерде баары орус тилинде. Бул баарына белгилүү нерсе да. Биз ошолорду толугу менен өткөрүш үчүн эмне иш аракеттерди кылышыбыз керек? Сиз кыргыз тилчи катары эмнени айта аласыз? Биринчиден оюм, албетте биз аларга сунуш кылуу эмес, талап кылуу зарыл да. Албетте иш кагаздарынан баштап баардыгын мамлекеттик тилде 100% жүргүзүүнү талап кылыш керек. Сунуш кылынат деген гана нерсе менен калбашыбыз керек, чектөө менен. Албетте бул жогору жактан баштап, кичинекей бала бакчадан баштап баардык нерсени албетте талаптар менен мамлекеттик тилге жүргүзүү албетте болот толугу менен. Ошондой эле азыртадан жапа тырмак баардыгы киришишибиз керек деп ойлойм да. Сиздин оюңуз боюнча? Биздин оюбуз боюнча ошол, жалпы жамаатташтыкта иштешибиз керек. Эл менен ушу бийлик ар дайым бирге болгондо кайсы тармакта болбосун өсүү болот да. Жанагы биз тасмалар боюнча айтып кеттик, бул тасмалар дагы коомдук баягы тилди калыптандырат, коомдун руханиятын калыптандырат. Ошондуктан биз ушул маданият министрлиги дагы ушул азыркы болуп жаткан тасмаларды же болбосо ушул экран адамдарын дейлчи, тасма адамдарын жалпы бирдиктүү бир тартипке келтириш керек.
Дегениме себеп мите сөздөрдү көп колдонулган тасмалар бизде азыр аябай көп. Арасында сөгүнгөн бир уят нерселерди айткан тасмалар кадимкидей көрүнүш болуп калды. Булардын баарына чектөө коюш керек дагы. Улуттук телебизде, адабий телебизде ошол эле учурда жана жогоруда айтып кеттик, диалект говорлорду ордорду менен пайдаланып, астакырын телебизди байытсак болот. Буга мен чынын айтканда неге минтип токтолдум? Мен окуучу кезимде өзбектердин киносун көп көрдүм, өзбек тилинде. Күндөрдүн бир күнүндө эле тилим кадимкидей бурулуп өзбекче сүйлөп баштаптырмын да. Анан ошондон кийин кайра ойлонуп өзбек тилин көрбөй калдым. Бирок өзбек тилин түшүнүп пикир алышканга мен тилдик жактан кичине болсо да бир байыдым да. Андан кийин түрк тилиндеги кинолорду түрк тилинде көрдүм. Ошол эле Курулуш Осман, Дирилиш Эртуурул деген кинолор жалпыга жайылган. Бул мамлекеттин идеологиясын ошол түрк элдеринин, түрк элинин азыркы руханиятын, духун, рухун көргөзгөн бир жакшынакай тасмалар. Бизде дагы ошондой тасмаларды тартуу менен бизде да улуттук баатырларыбыз бар, салт санаабыз бар, ырым-жырымыбыз бар. Ошолорду жайылтуу менен жалпы тилге болгон мамилебизди дагы көргөзсөк өз жолуна түшөт. А эгерде андайларды кыла албай турган болсок, бир гана ушул тил маселеси дегенде жарнактарды, көрүнөктөрдү гана айтып отура бере турган болсок, ал көрүнөк жарнактар 50 жылдан кийин деле ошол башка тилде илинип тура берет. Эгерде биз үстүнөн карап ишке киришпесек. Айгерим жакшы айтып кетти. Сунуш эмес, талап кылыш керек. Ушундай. Ушундай. Азат мырза, сиздин оюңуз боюнча? Эми менин биринчи оюм бизде мындай карасак, биринчиден кыргыз тил кыргызча сүйлөгөн элибизди карасак туура толук нукурат, бирок анын ичинен биз өзүбүз да бөлүнөбүз. Акын мырза айтып кеткендей, диалект менен бөлүнөбүз. Мисалы, түштүк жактан келген диалекттин кичине кыргызчасы башкача, анан нарындын көлдөн башкача. Бирок анын арасынан өзүбүз бөлүнүп, өзүбүз бири бирибизге душман болуп, бул абдан туура эмес нерсе. Бизде кыргыз тили өзү негизи бай, ар бир диалектти кабыл алып, мындай эч бир каяктан келбесин, Бишкекке келгенде алар өзүнүн тилин, өзүнүн кыргызчасын сүйлөгөндө уялбастан ушундай бир ынтымактуу болушубуз керек биринчиден. То есть кыргыз тили өзү бөлүнбөй, өзү мындай бир ынтымактуу жашаш керек. Экинчиден мындай караганда, мисалы биз билим берүү тармакта иштегенде негизи кыргыз класстагы балдар жана орус класстагы балдар эч качан аралашпайт. Мындай. Мисалы бизде биз алар менен биз ойнойбуз, мындай бир нерсе кылганда, иш чара кылганда кыргыз класстар бөлөк, орус класстар бөлөк. Мындай аларды мындай ынтымак алып келген бул абдан кыйын нерсе, чындап айтсак. Потому что ортосунда тил болуп атат. Анан ушундай бизде дайыма келип турса, биз мындай сөз 100% ушул көйгөйдү чечпейбиз. Анан ошол себептен кыргыз тилин өнүктүрүү форматы бизде биринчиден мектептен башталыш керек. Анан мен башында айтып кеткендей, мисалы үй бүлөдө толук кыргызча сүйлөшөт, бирок кыргыз мектеп, орус мектепке барган башы, мисалы орус мектепте барганда же 4-нчү класс бүткөндөн кийин туура ушул ал бала уже кыргызча сүйлөп, кичинекенден баштап кыргызча сүйлөп жаткан бала уже орус тилге тили бурулуп кетет. Ошол себептен бирок мындай айтсам дагы башка көйгөй бар. Мисалы биз мындай абдан радикальный форматта кыргызча сүйлөгүлө десек, бул да туура эмес менин оюмча, потому что абдан көп адистер, мисалы 60-50 жашка келген адистер, мыкты врачтар бар, мыкты мындай ар кандай эмелери бар Кыргызстанда. Бирок алар да кыргызча уже жакшы сүйлөй албайт, потому что алар союз убагынан келген адистер, орус мектепти бүткөн, алар уже тилдери оруска калып калган туура. Анан аларды да биз душман катары карабай, аларга мындай тоже мындай жакшы ынтымактуу мамиле кылышыбыз керек менин оюмча. Потому что алар да негизи кыргыз тилин билбейм, бирок мен орусча гана сүйлөйм, бирок аларды биз ой пикир мындай болот, алар кыргызча билбесе алар патриот эмес. Жок, алар даже кыргызча билбесе да, бирок ушундай чөйрөдө өсүп калган өздөрү туура. Мисалы Бишкекте өскөн, башка жерге барган жок, орус тил мектеп бүткөн, бирок алар абдан ушул эле патриот, Кыргызстанды сүйгөн адамдар. Анан ушундай биз негизи азыркы учурда мунку жылга караганда азыр өкмөт тараптан көп иш алып барып жүрөт, бирок биз аны ага негизи биринчиден убакыт керек. Биз мындай 10 жылдын ичинде ушул көйгөй чечилбейт, бирок 20-30 жылдын ичинде жаны муун өсүп келгенден баштап биз аны жаны муундан башташыбыз керек. Ушундай чындап айтсам, Азат мырза, 35 жылдан бери чечилбей аткан маселе чынында эле дагы алга карай бир 10-15 жылга жылып кетсе, анда бул биз үчүн чынында эле тил коопсуздугу үчүн абдан зыян болушу мүмкүн. Анткени биз өзүбүз аракет кылышыбыз керек. Сиз айткандай, чынында эле радикалдуу кадамдарга барыштын кажети жок. Бирок айгерим айым айткандай, биз ошол нерсени талап кыла билишибиз керек. Талап кылганда радикалдуу эмес, болгону бул кыргыз мамлекети деген сыяктуу
Кыргызстанда кыргыз тили бул биринчи орунда турат дегендей, жакшы күлүп жайнап эле талап кылганда үйрөнүшүбүз керек окшойт чындыгындачы. Окуя болгон экен да орустарда. Орустар 18-чи, 17-чи, 18-чи кылымдарда булар французча толук жапырт сүйлөгөн көчүшкөн эмеспи? Французча сүйлөшкөн, биз азыр орус тилин кандай кабыл алып сүйлөп аткан сыяктуу. Анан бирок өнүгүү болгон эмес да. Тескерисинче алар француздарга окшошо баштаган. Ошондо орустар болгон окуу куралдарын жана ушундай окутуу ыкмаларын орусташтырган экен. Орус тилге өткөрүп. Ошондон кийин анан аларда илим постор чыккан, ошондон кийин анан бир мамлекеттик жетишкендикке жете баштаган да. Демек маселе биринчиде тилде. Жана жогоруда айтып кеттик, мен башында айттым эле, андан аудиториядан да айтты, андан бияктан эжекелерибиз дагы айтты. Эгерде биз бир тилде илимди ушундай тереңирээк ала албасак, эки тил менен эч кандай ала албайбыз. Орто жолдо гана калып калабыз да. Азыркыдай. Азыркыдай. Башка тил менен биз өнүгө албайбыз. Кандай кесипти укмуш ийне жибине чейин жеткиргенде дагы башка тил менен өнүгө албайбыз да. Анткени биздин 80% ушул жерде Кыргызстанда кыргыздар жашайт. Алар кыргыз тили канына жанына сиңген. Кыргызча болсо, анан биз бир ачылыштарды жасай алабыз дегенди эле айтайын дедим. Жакшы. Кошалар. Бизде аз гана убакыт калды. Эрдем мырза, мен сизге кайрылайын дегеним. Биз дин тилди сиз үйрөнүп атасыз, кыргыз тилин. Мындан ары дагы үйрөнүп, китептерди жазасыз деген ойдомун. Сизге 8 айдын ичинде ушунчалык деңгээлде сүйлөп калыптырсыз. Адабий тилде сүйлөө үчүн, кыргызча жазуу үчүн азыр аракеттерди көрүп атасызбы? Ооба. Деги эле Кыргызстанда, Бишкек шаарында кыргызча баарлашып, дүкөндөргө киргенде, кайсы бир мамлекеттик мекемелерге киргенде сиз жоопту кайсы тилде көбүнчө аласыз? Орусча. Орус тилинде. Аны түшүнүү сиз үчүн кыйын болуп атат. Ооба, болот. Кыргыз тилинде жооп берсе сизге жеткиликтүү. Ооба, жеткиликтүү болот. Мынакей урматтуу көрөрман, көрдүңүздөр да, башка улуттун өкүлү Кыргызстанда жашап аткандан кийин өзү ошол кыргыз тилин үйрөнүүгө ыйык койгондон кийин биз дагы ошол нерсеге далалат кылып жооп кайтарууга аракет кылышыбыз керек кыргыз тилиндечи. Эми сүйлөсөк сөз көп, бирок бул тилди, кыргыз тилин, мамлекеттик тилди, эне тилибизди биз 23 сентябрда гана эстешибиз мүмкүн ар бирибиз. Анткени бүгүн 23 сентябрь көптөгөн мектептерде эртең менен байкадым, кыргыздын улуттук орнаменттери, оймолорун кийген кийимдери менен балдар калпактарды кийип мектепке жөнөштү. Анткени бүгүн кыргыз тили күнү, ал жерде кыргыз тили сааттары өтөт, кыргыз тили ырлары окулат. Биз болгону бир жылда бир эле жолу эстейт окшойбуз да. Ошол нерсени калыбында кармап калыш үчүн сөзсүз түрдө күн сайын кыргыз тилинде сүйлөшүбүз керек. Эне тили бул биз үчүн эң баалуу, баа жеткис байлык. Анда мен Садырбектен суранайын, эне тил жөнүндө өзүңүздүн ырыңыздан окуп берсеңиз, анан биз программаны жыйынтыктасак. Гүлөн, сүйлөн, Манас сүйгөн эне тил, кут чачмага, муктаж сага дене дил, гүлдөп өскөн күнгө жеткен сен болгун, гүлдөбөгө айлансам да мен эсил, шыгым демим, ырым сенсиң сандаган, шыбагамсың кудай өзү арнаган, шыбыраган энем таптап уктатып, шыбышыңан, тыбышыңан айланам. Баласына эне берет кубатты, баян кылып ата салтты мурасты, бак таалайым эне тилим энемсиң, башка бир тил бөтөн аял сыяктуу, кызыл желек, кызыл желек кыл чокуга сайылсын, кыраан элим тамырыбыз жайылсын, кыр жон эмес доордон доорго чуу салып, кыргыз үнү космосто да жаңырсын. Албетте, бир саат тил жөнүндө сүйлөшүүгө аздык калат. Биз бул жерде активдүү жаштарды чакырганбыз, бирок кадрдын сыртында деп коелу, Кыргызстандын ар бир аймагында мыкты кыргыз тилин жайылтууга салым кошуп жаткан, кошкон, дагы да кошо бере турган жаштардын саны эбегейсиз чоң. Ар бир адам өзүнүн тармагында өзүнүн эне тилин сыйлап, ошол тилде сүйлөп, ошол тилде жаза билсе, бул биз үчүн чоң жетишкендик. Биз бүгүн программаны жыйынтыктайбыз. Биз муну менен тил темасын жаппайбыз. Анткени тил темасы ар бир программада талкууланат. Бул маданиятта, адабиятта, ырда, керек болсо өзүңүз, биз азыр гана китеп жөнүндө сөз кылдык. Биздин программада мына ушул китептер жөнүндө дагы темалар болот. Ал жакта дагы кыргыз тили сөзсүз түрдө талкууланат. Урматтуу кыргызстандыктар, кыргыз тилин сүйөлү, кыргыз тилин сактап калуу үчүн
жаныңызды берели. Мен программаны жыйынтыктайм. Эмки жумада көрүшкөнчө аман туруңуздар.